Эгер сиз көптөн бери Куран окууну үйрөнүүнү каалап, бирок кантип жана кайсыл жерден окуп үйрөнсөм экен деген суроого жооп таппай келе жаткан болсоңуз, анда биз сиз үчүн Москва шаарында жайгашкан «Надежда» диний окуу борборун сунуштамакчыбыз. Окуу борборубузда Куран окууну үйрөтүүдөн башка дагы намаз окутуу курстары, хадис илимдери, ислам тарыхы, негизи эле ар бир мусулман кишиси билиши парыз болгон, милдет болгон диний таалим тарбиялык сабактар окутулунат. Бул диний сабактарды жогорку диний окуу жайларды бүтүргөн мугалимдер, устаз жана устазалар окутушмакчы. Ар бир мугалим өз кесибине жараша мыкты деңгээлде билим алган адистер. «Надежда» диний уюму заман талабына жараша баардык шарттар менен камсыздандырылган. Окуучулар үчүн намазканалар, окуучулар үчүн атайын кухнялар, ошондой эле эң акыркы үлгүдөгү интерактивная доскалар дагы эске алынып, алар дагы ар бир бөлмөлөргө орнотулган. Окуу борборубузда диний таалим тарбия окуп үйрөнүүдөн сырткары ар кандай жеке жашоодо пайда болгон диний суроолорго жоопторду дагы алуу мүмкүнчүлүгү бар. Бул жаатта дагы илим билимдүү мугалимдер сиздерге жардам бермекчи. Биздин дарек: метро Волгоградский проспект, улица Мельникова, 3, корпус 7. Сабактарга катталуу үчүн көрсөтүлгөн номерлерге WhatsApp аркылуу кайрылыңыз.